Мамлекеттин турак жай саясаты үзүрүн берип жаткан кез. Узаган аптада дагы бир комплекстин курулушу аяктап, жарандарга тапшырылды. Дагы 225 кыргызстандык ак өргөлүү болду. Бул турак жай комплекси Молдо Басанов көчөсүндө жайгашкан. Ал 3 блоктон турат. Ар бири 15 кабаттуу. Жалпысынан 225 батир жайгашкан болсо, анын 90-у 1 бөлмөлүү, 90-у 2 бөлмөлүү, ошондой эле 45-и 3 бөлмөлүү батирлер. Комплекстин жылытуу системасы автономдуу. Жер алдында унаа токтотуучу жайы каралган. Айлана тегереги көрктөндүрүлүп, балдар үчүн оюн аянтчасы жасалган. Анын сапатын президент көрүп, жаңы жашоочулар менен баарлашты. Жакшы күтүп турбу? Канча болду? Качествосы кандай экен? Сапаты. Сапаты кандай экен сапаты? Аябай жакшы. Аябай жакшы. Рахмат. Чоң рахмат. Сизге, сиздин командаңызга чоң рахмат. Атабыз салган үйдү салып берди. Нургиза Абдраимованын жакындары ажого алкышын айтып, жаңы батирде баарлашууда. Буга чейин 3 баласы менен батирлеп жүрүп, ак өргөлүү болгон айымдын кубанычы чексиз. Ачкычын ала арзамат көчүп келүүгө шашылган. Бир сыйра кийимибизди алып эле келе бердик. Абдан ыңгайлуу экен, иштери жаркырайт. Комнаталарды өзүңүздөр көргөндөй апапак бүт баары, качестволору дагы абдан сонун. Ажообуз келип кетти. Садыр Нуркожоевич өзү баш болуп кирип, куттуктоолорун айтып, көрүп кетти. Алыма келген жок да, андай жеке компаниялар менен ипотека алгангачы. Анан бул шарт ыңгайлуу экен, первоначальный взносу жок эле. Бүт условиясы менен ушундай чоң заркыраган үйгө туш болдук. Ак өргөлүү болгондордун кубанычын президент бөлүштү. Батирлерге баш багып, жаңы жашоочулар менен сүйлөштү. Кандайсыңар? Үйүңөр кут болсун. Жигиттер турбайбы? Алейкум ассалам. Үчүнчү жигит, 3 балалысыңбы? Үчөө тең эркекпи? Ай молодец. Каерде иштейсиң? Телефондон Саламитин базарында. Саламитин базарында? Жакшы. Канча 3 комнатпы? 3 комнат. 3 комнат. 3 балаң бар э? Жакшы, 3 балага 3 комнат жакшы тийген турбайбы? Агас тиет. Кут болсун эми квартираңыз. Садыр Жапаров даам ооз тийген батирлердин бири Айчүрөк Маратбековага таандык. Ал социалдык ипотека багыты менен 1 бөлмөлүү батир алды. Ата-энесин, бир туугандарын чакырып, кубанычы койнуна батпай турат. Чакырганда өзүм абдан сүйүндүм. Үйдөгүлөр туугандарыма эч кимге айткан эмесмин. Анан чакырып, жокко чакыргандан кийин, куличти колума алгандан кийин, анан ата-энеме сүйүнчүлөп, ошондо чалып, анан баарына сүйүнчүлөдүм. Батирлер кезекте тургандарга жана 50% алдын ала төлөгөндөргө тапшырылды. Кызым менен күйөө балам квартирада турчу. Мурда Москвада иштеп, акчаларын чогултуп келип, анан ГИКтен төлөп алышканда. Россиядан келгенде деле акчасы наличка үй алганга акчасы болбогонго, жетишпей калганына байланыштуу 8% менен алганда буларга абдан ыңгайлуу болду. Анткени булар өзүлөрү жаш болгондон кийин андай көп сразу үй сатып алганга акчасы жок да жаштардачы. Бул жаштарга абдан ыңгайлуу программа экен. Ак өргөнүн ачкычын Кыял Беркушева жума күнү алды. Ал 16 жылдан бери банк тармагында эмгектенет. Кезекте турганына 4 жыл болгон. Я состояла в очереди с 21 года. Кече чучу кулагы өткөрүп, бүгүн үйүмдүн ачкычын алып отурам. Абдан кубанычтамын. Батирим 1 бөлмөлүү 42 чарчы метр. Кечинде жумуштан кийин барып көрөм. Бул күндү көп жылдан бери күтүп келгем. Түш көрүп жаткандаймын. Реальность или нет? Столдогу ачкычтын баары жашоонун жаңы барагынын ачылышынан кабар берет. Үйгө муктаж болуп, бирөөгө ижара акысын төлөгөндөр эми өзүнүн конушунда турмушун улайт. Бизге келип, өздөрүнүн паспортун көрсөтүп, өзү алып кетип атабы, же мисалы үчүн жарандар бар да, өздөрү келе албагандар алар доверенность аркылуу келип алып кетсе болот да. Ошолорду жазып толтуруп, биз баарын текшерип, список бар. Ошондон текшерип, дал келип атабы, туура толтурулгандарын текшергенден соң ачкычтарды жарандарга беребиз.
Ак өргөлүү болгондор бул күндү чыдамсыздык менен күтүшкөнүн жашырган жок. Айрымдары жеке компанияларга кайрылып көргөн. Бирок шарттары капчыгына туура келбей, батир ала алышкан эмес. Үйлүү болуу кыялдарын мамлекеттик ипотекалык компания орундатты. 22-жылы февраль айында турган. Абдан сүйүнүп атам азыр. Кезегим келип. Анан жакында эле звонить этишти ошо. Бизге окшогон жаш мамлекеттик муниципалдык кызматкерлер үчүн чоң мотивация, жана ошондой эле чоң мүмкүнчүлүк таза жана адилеттүү иштегенге. Кийин өзүбүзгө калат да ошолчу квартира деле азыр төлөгөнүбүз кымбат да 20-25 миң квартирага ижарага төлөйсүң. Бул жерден болсо азыр бизге санап бергенде болжол менен 50 квадратка 19 миң сомдон төлөйт экенбиз. Ошондо бул аябай эле бизге жеңил болуп атат да. Республика боюнча 3028 бүгүнкү күндө берилип бүттү. Менин үйүм программанын алкагында. Бериле турчусу? Бериле турчусу жылдын аягында дагы биз 3000ден ашуун пландаштырып жатабыз. Мамлекет турак жай саясатын ыраттуу ишке ашырууда. Уштапта өлкөнүн бардык аймагында ипотекалык үйлөр салынууда. Жалпы жонунан 70 миңден ашык батирдин курулушу жүрүп жатат. Бишкек шаарында 18310 батир салынууда. Чүй облусунда 18175, Жалал Абадта 14065, Ысык көл облусунда 7706 батир курулууда. Нарын облусунда 433, Таласта 319, Ош облусунда 7232 батирдин курулушу жүрүп жатат. Баткенде салынып жаткан батирлердин саны 4272-ни түзөт. Курулушка дагы бир турак жай комплекси кошулду. Ал темир жолчулар үчүн салына баштады. Эми бул жерде заманбап буюрса мына 3 блоктон турган 19 этаждуу үйлөр түшөт. Ушул жерде темир жолдо 30 жыл, 40 жыл иштеген жөнөкөй кызматкерлер буюрса канча жылдан бери үй жок, квартиралап жүргөн жарандарыбыз буюрса ушул жерде үйлүү болот. Турак жай комплексинде 1 бөлмөлүү 114, 2 бөлмөлүү 114 жана 3 бөлмөлүү 57 батир камтылган. Унаа токтотуучу жайы, спорт жана балдар аянтчалары эске алынган. Парковкалар менен, ойночу аянтчалар менен бүт бар каралган бул жакта. Жер алардыкы болгонуна байланыштуу акча каражат да өздөрүнүкү болгондуктан ипотекалык программанын алкагында жел жолчу, темир жолчулардын кызматкерлерine гана берилет. Комплекс 2 жылда курулуп пайдаланууга берилет. Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасында 5000 кызматкер эмгектенсе, анын 60% үйгө муктаж. За 30 лет это исторический день сегодня. Бүгүн тарыхый күн болуп жатат. Кызматкерлер үчүн алгачкы турак жайдын курулушу башталды. Батирлердин 50% жеңилдетилген шартта жана 50% үлүштүк негизде тизме менен берилет. Темир жол тармагын алдыга жылдырууда эмгектил жамааттын салымы зор. Президент Садыр Жапаровдун жана анын командасынын колдоосу менен бул долбоор ишке ашып жатат. Мындан ары дагы темир жолчулар үчүн бардык шарттарды түзүүгө аракет кылабыз. Предоставлены сотрудникам Кыргыз темир жолу. Өлкө жарандары кайсы тармакта иштебесин, ипотекалык компания аркылуу турак жай ала алат. Муктаждардын баарын үйлүү кылуу мамлекеттин башкы максаты. Мамлекеттик ипотекалык компания алдыдагы 5 жыл ичинде муктаж болгон жарандарыбызды турак жай менен толук камсыз кылууну максат кылып жатат. Бул чоң пландар жарандардын үй маселелерин чечүүгө багытталган иштин бир гана бөлүгү. Алдыда дагы көптөгөн турак жай долбоорлору ишке ашырылат. Ош, Баткен, Жалал Абад, Ысык көл, Нарын, Талас, биягы Кара Балтадан Токмоктон бери карай үйлөрдүн салынышы кызуу жүрүүдө. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын арышы айылдарга чейин жетет. Элетте жер тамдарды салып 25 жылга ипотекага берүү пландалууда. Мен ушул жерден райондор менен шаарлардын жетекчилерине кайрылып кетким келип турат. Рай борборлор менен шаарлардын ичиндеги бош жаткан жерлер менен көп кабаттуу үйлөрдү салууга ыңгайлуу жерлерди мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп бергиле. Мен 5 жылдан бери кайра кайталап айтып келе жатам. Силер болсо жеке кызыкчылыгыңарды биринчи орунга коюп, жерлерди жеке жактарга кармата берип жатасыңар. Мына ушундай фактылар менен камалып кеткен мэрлер менен акимдерди өз мына эл журттагы, жалпы эр журттагы көрдүңөр. 1000 үй бүлөнү батырчу жерди бир кишиге кармата салып жатышат. Албетте чөнтөк кызыкчылыктар үчүн. Кеч болуп электе кайткыла мындай коррупциялык көрүнүштөрдөн бийик кабат үйлөрдү курууга мүмкүн болгон жерлердин баарын мамлекеттик ипотекалык компанияга өткөрүп бергиле. Садыр Жапаров өлкөдө түз жерлер 6% гана түзөөрүн белгилеп, бийик курулуштарга басым жасоо керектигин айтты. Жазгүл Сейдахматова, Аскар Маратов, ЛТР, Жума Сереп.